Саратан менен чегиртке. Аңгеме. Чыгарманын автору Ясунари Кавабата. Кыргызчага которгон Кубантай Эрназаров. Үн коштоп аудиолоштурган Эрнис Кыяз. Мен университеттин кирпич дубалын бойлоп басып, андан соң мектептин коросуна баш бактым. Анын коросу актай сырдалган жыгач каша менен курчалган. Гүлдөп турган сакура дарагынын көлөкөсүндө күңүрт чөптөрдүн арасынан чырылдаган үндөр угулат. Мен басыгымды жайлатып тыңшаап калдым. Саратандын чырылдаган үнүн уккум келип, кашаны бойлой бастым да, анан оңго, кийин солго бурулдум. Кашанын артында апельсин дарактары отурулган үймөк топурак бар. Үймөктүн этегине жеткенде оозум ачылып, көздөрүм жайнай түштү. Үймөктүн тик бурчтуу этегинде кызыл тазыл кагаз чырактар жайылып жүрөт. Кулак угуп, көз бүрбөгөн айылдагы чыныгы майрам. Аларга жакындап калганымда саратан кармап жүргөн чыт курсак балдарды көзүм чалды. Кызыл, жашыл, сары, түркүн түстөгү чырактардын саны 20га жакындайт. Бирөөнө 5 түрдүү түстөгү кагаз чапталган, экинчиси фабрикада жасалган кичинекей ачык кызыл түстөгү кол чырак. Калгандары жөнөкөй, балдар өздөрү колго жасап алган чырактар. Эч кимге кереги жок бул үймөктө 20га жакын чыт курсак топтоло калганына караганда, бул жерде бир керемет болуп жаткандай. Бул мындайча болгондо, бир мадыра баш үймөк кумдун жанынан кечкисин өтүп баратып, ал жерден сайрап жаткан саратандардын үнүн угуп калат. Анан эртеси дүкөндөн ошолорду издемекке батарейкалуу кол чырак сатып алат. Эртеси ага дагы бир мадыра баш кошулат. Анын батарейкалуу кол чырак сатып алганга акчасы жок. Картон кутучаны алат да, капталын кыркып, ал жерге жука түстүү кагаз чаптай салып, кутучанын түбүнө орнотулган кадимки шамды жакса, колго жасалган укмуштуудай кол чырак болуп калат. Кутучанын башына жип байлап көтөрүп алат. Эми алардын саны 5 болсо, кийин дагы 2 кошулуп 7. Кийин кагаз бетине түстүү сүрөт тартышат. Биздин сүрөтчү мадырабаштардын фантазиясы андан ары өркүндөп, кутучанын капталын айлана үч бурчтук жалбыракча ал тургай өз ысымын иероглиф түрүндө оюп тартып, терезечелерди түрдүү түстөгү кагаз менен чаптап, алар шамдын жарыгында түрдүү түстө жаркырап турат. Алардын кереметинде чек жок. Муну көрүп башка балдар дүкөндөн алган батарейкалуу шам чырактарын ыргытып, ар кимиси өз чыгармачылыгы менен кагаз кутучадан кол чырак камдашат, чечектер десе. Кечээги жасаган кол чырактардан сонундары таркаганда, аларды ыргытып, кагаз кутуча таап, кисти, кайчы, бычак жана желимди ала чыгып, ар кимиси элде жок жаңы кол чырактарын камдашат. Бөтөнчө кол чырак эң кооз. Мына ушундай кол чырактар менен бул жубармбектер кечинде чырылдап сайраган саратан менен кара чегирткеге ууга чыгышат. Үйүлгөн кумдагы мадырабаштардын кечки эрмеги ушул, туугандар. Мен алардын ойнуна көз салып карап калдым. Кагаздан кол чырактарга эски китептерден сүрөттөр кыркылып чапталган. Андан шам жарыгында бир гана сүрөттөр эмес, балдардын өз ысымдары да жаркырайт. Исихико, Аяко, Томохиро, Кобояси. Чынын айтыш керек, дүкөндөрдөн табылгыс өзгөчө сонун колго жасалган кагаз кол чырактар. Кол чырактар картондон жасалып, оюлуп жасалган сүрөттөргө жука түстүү кагаздар чапталгандыктан, жарык ошол оюлган сүрөттөрдөн түрдүү түстө жаркырап турат. 20га жакын түркүн түстүү жарык жерге тамып турду. Кээ бир балдар чөгөлөй отуруп, бирге топтогон саратандардын чырылдап сайраган үндөрүнө кулак төшөп отурушат. «Мына саратан, кимге керек?» деп балдардын бирөөсү кыйкырды. Ал балдардан оочо жерде чөптөрдүн арасын карап жүргөн. «Мага, мага!» деп кыйкырган балдар ага колун созо чуркап барышып, аны тегеректеп, жерди үңүлүп карап жатышты. Бала буга көнгөн жок. Алардын сунулган колдорун чапкылап, саратан конуп турган жерди алардан корголоо менен алек. Оң колу менен кол чырагын бийик көтөрүп, аны укпай калып, обочодо саратан издеп жүргөн калган балдарга карап дагы кыйкырды. «Саратан, саратан, кимге керек саратан?» Саратандан жолу болбогон бир нече балдар чурулдап жетип келишти. «Мага, мага! Жок, бербе ага, келе бер мага!» «Жок, Мага берчи, сага эртең түстүү кагаз алып келип берем. Жок, жок дейм. Бала каадаланып, эч кимисин уккусу келбейт, соодалашууга да көнө турган түрү жок. Мага бериңизчи, байке, деп анын капталында турган кыз назик үнү менен жалбырагандай сурады. Баятан өзүнүн табышкерлигине керсейген бала бул ирет дароо жоошуп, кол чырагын сол колуна кармай салып, оң колу менен саратанды көрсөттү. Тигинде турат, кармап бериңизчи. Азыр. Бала жеңиштүү түрдө боюн түзөп, жумулган оң колун ага сунду. Кыз кол чырагын сол билегине иле салып, эки алаканын жайып ага сунду. Бала колун акырын ачты. Кыз аны баш бармагы жана сөөмөйү менен кармап: «Ай, кайдагы саратан? Бул чыныгы сулуу кара чегиртке да!» Кыздын көздөрү жайнай түштү. Тегеректеген балдар да аны коштоп, дуулдап кетишти. Кара чегиртке, чыныгы кара чегирткенин дал өзү! Кыз чыныгы кара чегиртке кармап берген баатырды эстүү көздөрү менен уяң тиктеп, белинен кичинекей жука кагаз кутучаны алып чыгып, кара чегирткени салып алды. Ооба, бул чыныгы кара чегиртке болчу, деди бала угулар угулбас. Анан кызыл жарык чачкан кол чырагынын жарыгын кыздын бетине туштады. Кыз болсо кара чегиртке салынган кутучаны алып чыгып, көзүнө тамган кызыл жарыкта кутучанын ичин кызыгып, ырахаттануу менен карай баштады. Бала ошондо гана кыздын жүзүнө үңүлүп калды. Маңдайында кызыл жарык нурунда кыздын жылмайган сулуу жүзү. Мен ошондо гана тиги мадыра баш баланын айлакерлигин түшүнүп, өзүмдүн апенди экендигиме ынандым. Баланын баятан бери жасаган аракетине башым жетпеди. Эми түшүнүктүү. Мен дагы бир нерсеге таң калдым. Мынаны караңыз эми. Бала да, кыз да, аларды тегеректеген балдар да бир нерсени аңдабай калышты. Кыздын көкүрөгүндө баланын колундагы чырактан түшкөн «Фудзио» деген жашыл түстөгү ысым жазылып турат. Кыз аппак көйнөкчөн болгондуктан, анын көкүрөгүндө бул ысым даана көрүндү. Ошол эле маалда кыздын билегине илинген кол чырактын кызыл жарыгы баланын көкүрөгүндө кыздын ысымы жарытып турду. Демек, кыздын аты Киёко. Көкүрөктөрүндө бири биринин ысымдары бир самга дейре жаркырап жазылып турганын экөө тең байкабады. Ушул балдар кийин эрезеге жеткенде Фудзио Киёкого чыныгы кара чегиртке кармап бергенин эстесе керек. А бирок ошондо ысымдары бири биринин көкүрөгүндө бир топко жаркырап жазылып турганын түшүндө да көрүшпөйт. Аттиң десе, мүмкүн, кийин Киёко сени ыйлатып, сени чанып таштап, башкага кетет. Ылайым, келечек жолуң байсалдуу болуп, жашоодо эч качан ыйлай көрбө, каралдым. Сен кийин мындай кыл, балам: казан аяк кагышат болуп таарыныша кеткенде, «Ме, карма, саратан» деп кара чегиртке кармата сал. Анан Киёко «Чындап элеби?» деп кара чегирткени көргөндө, таарынычы жазылып, күлүп жиберет. Анан сен да күлүп жибер. Ошентип жарашып аласыңар. Кийинкиде кара чегиртке деп саратанды кармата сал. Ал колун ачып көрөт да, буга ишенип алганына күлүп жиберет. Сен да күл, дагы жарашып аласыңар. Дагы бир нерсе, Фудзио кубатым, өзүң эстүү жан көрүнөсүң. Колдон келсе, жалбырактарга чүмкөнүп, чегиртке кыздардан оолак болгонуң деле бир чети туура. Сулуу чегиртке кыздардын баары эле акылдуу болот деген жаңылыштык. Саратан кызга туш болсоң, аны барктай билсең, чегиртке кыздан өткөн сулуу да, сени кадырлай билген акылдуу да жанга айланат. Саратан кыздар эстүү келишет. Ылайым, бешенеңе сени сыйлай билген акылдуу саратан кызды туш кылсын. Сенин ысмың ак көйнөкчөн Киоконун көкүрөгүндө жапжарык жашыл нур менен бир самга дейре жазылып турганын байкабай калганыңды мен эми чоң өкүнүч менен эстей жүрөм. Чыгарманын аягы.